Mına gördüңүздөр туугандар. Саны турбай. Самосвал жүктү өзү секин түшүрүп коет туугандар. Мындай ачсаңар мынакей. Чоң айтса болот да, бул жактардан мындай кылып туруп берге сеп байлап койсо, престерди чөп чүктөгөнгө, престерге чоң жакшы болот. О! Мунаны карагыла. Сонун нерсе турбайбы? Assalamu alaikum. Amansızlarбы? Урматтуу мекендештер, Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, желмаян сүйүүчүлөр. Сак саламат жүрөсүздөрбү? Баарыңыздарда жумуштар жакшыбы? Анда эмесе жакшылап көңүл буруңуздар. Бүгүн сиздерге дагы бир ирет желмаян электро муравейлерин көрсөтүп беребиз. Бишкек шаарында жаңы сатуу точкасы ачылды туугандар. Бишкек шаары Южный магистрал, ушу Южный магистрал чоң трассанын боюна ачылды. Тез эки тараптан күнчыгышты көздөй келе жатканда мына бул жерде светофор бар. Чортеков көчөсү менен Южный магистрал кесилишет. Мына ошол даректе туугандар светофордон болгону 150 метр батыш жагында Жайыл Батыр көчөсү 238 даректе мына жолдун боюнда электро муравейлер, жалаң желмаяндар сатылып турат. Эми ушул жерден келип алып кетсеңиздер болот. Бул жерде дайым Искендер агабыз болот. Искендер агабыз менен саламдашалы дагы сиздерге тааныштырып туруп, анан желмаяндарды бир катар көрсөтөлү. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр, өзүңүздөр жакшыбы? Желмаян сүйүүчүлөрү менен, алуучулар менен бир катар саламдашып коюңуз, машалла. Ассаламу алейкум. Кыргыз элим, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуңуздар, иштериңиздер жакшыбы? Ошол биз дагы мына жаңы точка ачтык. Машалла. Сонунда. Элдердин спросу көбөйүп, ошол электромобиль жакшы болуп атканына Кыргызстанда ушул жерге жаңы точка ачтырды. Бул жер аябай сонун болуп тур, анткени могу трасса наракта ортодо. Анан трассанын биягында могу тротуар бар экен, мына жол бар экен. Ары бери айдап көргөнгө, текшерип көргөнгө аябай жакшы экен, Ооба, текшерип көргөнгө ыңгайлуу болсун деп ушул жерге ачтык да. Сонун. Кеңири болсун депчи бул жерден. Айылга дагы жакын бул жакка алып кеткенге. Биякка алып кеткенге деле. Сокулук мына неме жактарга. Карабалта бүт жак. Кана, желмаяндарды бир катар бар чекеден көрсөтүп берели. Азыр сизде канча тонналыктар бар желмаяндар? Азыр бул жерде 2 тонналыктар бар мында азыр. 2 тоннага чейин көтөрөт булар. Бул 2 тоннага? 2 тоннага чейин көтөрөт булар. Булардын эми күчү, мүмкүнчүлүгү буга чейин көрсөткөнүбүздөй эле да? Ошо бирдей эле, баары бир заводдон чыгып атат, ошол эле. Баары амортизаторлору. Баардык амортизаторлор бар. Мягкийден. Жумшак да, бул жүргөндөрү дагы мындай жакшы да. Фаралары, поворотниктери баардыгы иштейт. Бүт иштейт, ксенон фар, ушул бүт немелери иштейт, мыналар жандырып коюп иштетсеңер болот мына. Өзү орусча айтат, мына орусча. Внимание, задний ход дейт го, задний ход, ошо немелер бүт орусчада айтып берип турат да. Бул жагын караңыздар туугандар, бул эми самосвал, самосвал. Мына жерден чыгарып түшүрөбү эле. Ооба. Мына менен түшүрөт буга. Ооба. Көрдүңүздөр? Мындай секин жүктү түшүргөндөн кийин өзү секин түшүрүп коет туугандар. Көрдүңүздөр? Өзү секин түшүрөт, Секин түшүрүп коет. Анан кайра көтөрөбүз десеңиздер, секин жүктү алып келгенде түшүрөрдө ушуну көтөрөсүздөр. Самосвал жүктү өзү секин түшүрүп коет туугандар. Желмаян электро муравейи 2 тонналыгы була. 2 тонналыга чейин көтөрөт. Канча аккумулятор бар мында? 6 аккумулятор. 6 аккумулятор. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 аккумулятор катар жайгашыптыр, Могу негизги цилиндри жүк көтөрүп түшүрө турган. Көрүп турасыздар, бул чоңдон турат да, ошого 2 тоннага чейин көтөрөт деп чоңунан койгон да, бул жакшысынан. Жакшысынан. Мост ылдыйында туугандар көрүп турасыздар. Атайын чоң мотор коюлган. Анан бул жакта ошо приборлор бар. Мунун эң жакшы жери мына көрүп турасыздар. Сиздерге канчалык көрүнөт? Русор бар. Канча русор коюлган? 4 русор турат да бул жерде. 4 русор 2 катар коюлуп тура? 4 катар, ошо. 2 катар коюлуп тура, 4төн койгон да. Усиление 2 тоннага чейин көтөрсүн деп. Нарагынан дагы, берагынан дагы. Бекемдеп. Так. Мына русор менен көрдүңүздөр? Бунун баллондору дагы чоңунан коюлган. Дөңгөлөктөрү чоң дөңгөлөктөр. Дөңгөлөктөрү мына алды деле ушундай бул неме болгон үчүн жүккө. Алдыңкы дөңгөлөгү да чоң дең, Ушундай коюлган да.
Азыр муну канчадан сатып атасыздар? 2 тонналыгын. Бул 160 миң. 160 миң сом. 160 миң сом. 160 миң сом. 2 тонналык. Бул деле 2 тонналыкпы? Бул деле 2 тонна. Просто светтери разница бар. Түсү башка. Бул түсү мынау Антрацит, мөкрасвал деген. Бул темно-синий экен. Темно-синий. А бул жашыл. Бул жашыл свет. Жашыл. Мына жашыл түсү, туугандар. Бул да 2 тонналык, э? Бул деле 2 тонналык, бул деле ушундай. Баары бирдей эле ушундай. 2 адам батат алдына. Поликтер мына Желмаяндын спец поликтери салыныптыр, көрүп турасыздар. Ушундай көтөрөт бул деле. Могу сиденьяларда да Желмаян деген жазуу бар. Мына жеринде дагы Желмаян деген жазуусу бар. Ушу бир кнопканы басканыңыздар деле жүктү көтөрүп, түшүрүп ушундай бир сонун кызмат кылып берет иншалла. Түшүрө бериң. Аркасына өтүп карай турган болсоңуздар, мына борт керен 1.30-га 1.80. 1.30-га 1.80. Борт чоң. Портердин бортундай бийиктиги бийик туугандар, мына 1.30-га 1.80 экен. Анан аркасы ушу баягы самосвал иштегенде мына ылдыйга түшүп, кайра жүк түшүргөндө күлүчтөнүп калат. Мына аркага жатат, булар, Бул полный төртөтөң ачылат да. Ачылат бардыгы. Мындай ачыш керек болсо, мындай ачып жүктөй бересиз да, жүктөгөнгө аябай жакшы, удобный туугандар. Мындай ачсаңар мынакей, чоңойтса болот да, бул жактардан мындай кылып туруп берге сеп байлап койсо, престерди чөп жүктөгөнгө, престерге чоң жакшы болот да. Габарит жүктөгөнгө аябай жакшы да туугандар. Габаритке сонун да. Мынакей. Бул немеси чоң. Сиз бул 2 тонналыктарды 160 миң сомдон сатып атасыз, ушул жерде. 160 миң. Бул дагы 2 тонналыкпы? Бул деле 2 тонна. 2 тонналык. Мынау свети башка. Танк свет деп кое бересиз. Танкалардын светин. Антрацит свет да? Башкача эле өзүнчө. Бул эми туугандар, мен бир нерсени эске салып коюшум керек. Желмаянды көпчүлүгү билип калды. Желмаян Кыргызстандын электромуравейи, албетте эми Кытайлардын заводунун ушу Кыргызстанга Хатайын филиалы ачылып, ушул жерде кураштырылып, ушул жерде жасалып атат да. Бул жерде мына кыргызча аталыш менен Желмаян деп көрүп турасыздар. Алдында да ушундай этикеткасы бар. Ушул жерге да логотип түшүрүлүп жазылган. Могу фаранын ичинде да бар керек болсо, көрүп турасыздар. Андан сырткары мына жерде жазылган. Андан сырткары мына сиденьяда жазылган, поликте жазылган, чекелеринде, бортторуна жазылган, арка бризговиктеринде да Желмаян деп бүт жеринде жазылып турат. Эми өзүбүздүн ушу Желмаян аталышы да. Андан бир сөз, если алыс жактардан келип калган болсо, 160 миңден азмаз дагы жолуна дагы түшүп берип коебуз да. Азмаз. Кеми бар? Азмаз кеми болот да. Алыстардан келгендерге түшүп бере бересиз. Силерден келген болсо, тез кабардын атынан келсе, кабардан келген десе, ошодон түшүп бересиз иншалла. Жакшы, сонун болот экен. Бул канча тонналык? Бул уже 1,5 тонналыкка чейин көтөрөт бул. 1,5 тоннага чейин. Бул 1,5 тонна. Наркага караганда бир аз кичинерээк экен, борту да. 1.10-го 1.60 бул. 1.10-го 1.60. Мунун дагы бортунун көлөмүн көрүп койсоңуздар болот. 1.10-го 1.60. Баягы көлөмүнөн гана айырма бербесе, калган бардык системасы бир эле. Инструкциясы бирдей эле экөөнүкү. Мына чоң менен кичинекейиники экөөтөң эле бирдей эле. Бул деле Bluetooth бар, чоң деле Bluetooth-тары бар. Бул жакта немеси бар, колонкасы бар ичинде. Эме болуп турат. Бул деле ушундай көтөрөт, бул деле ушундай бирдей эле баарына. Бирдей эле. Буга да канча аккумулятор коюлат? Буга деле 6 аккумулятор булдун көбү. Буга да 6 аккумулятор, анан русор бир эле катар кетет экен, буга? 1,5 тонналыкка. 1,5 тоннага чейин көтөрөт да, бул ошого бир русордон коюшкан да. Муну канчадан дейсиз баасыны? Буну 140 деп түшүп берип атабыз. 140 миң сом. Азмаз жолуна алыстан келгендерге, түшүп бересиз. Тез кабарга деп келгендерге түшүп беребиз. Түшүп бересиз. Азмаз, Демек 1,5 тонналыкты 140 миң сомдон алат экенсиздер. Булчу? Бул да 1,5 тонна? 1,5 тонна, свети эле бөлөкчө да бунун. Түсү башкача экен, бир аз кызылыраак экен. Бул дагы 1,5 тонна экен, Ооба. Бул деле 1,5 тонналык экен. Анан бул деле 1,5 тонналык экен. Бул деле 1,5 тонна. Бардыгы 1,5 тонналык, анан 2 тонналык ушул жерде 2 түрдүү электромуравей турат. Бул эми баягы өзүңүздөрдүн чөнтөгүңүздөргө карап, жүгүңүздөргө карап ала бересиздер, туурабы? Бирөөгө 1,5 тонналык, кимдир бирөөгө 2 тонналык. Максимум өзү Желмаянда 2 тонналыкпы же 3 тонналык беле? Өзү 1,5 тонналыктан келген да биринчи. Кийин элдер спрос кылгандан кийин 2 тонналыктарды спрос кылып калды, чоңураактарды алып келгиле. Борту чоңурактары бар экендигине анан чыгарып башташты да, алып келишип. Машалла. Биздин өзүн мына жерден
неме чогултат. Мен Кыргызстандан чогултуп балдар. Ошол бул жактан сатка чыгарабыз. Сатууга. Азыр Кыргызстанда ошо Оштода сатылып баштады. Өткөндө Оштода сатып аттыңыздар, а? Ошто. Навкатскийде. Ошко ачканбыз, ошо эски машина базарыга ачканбыз. Кирпичный заводдун жанында. Заводдо Ошакташ кирпичный заводун ачканбыз да. Ошол жерде азыр сатылып атат негизи ал жакта. Азыр ошол жерден да алсаңыздар болот. Бул жака дагы ачып, элдер бул жактан Бишкекте да барбы деп көбү билбегендер сураганынан, бул жака ачтык да. Бул жака ачайлы депчи, анда дагы башка филиалдарыбыздан бар Бишкекте өзү негизи. Биздин өзүбүздүн клиенттер Бишкекте точкаңар бар деп Оштон реклама боюнча чалып аткандан анан кийин бул жака дагы ачтык да, дагы отдельно. Жолго ыңгайлуу кылып. Жолго ыңгайлуу кылып, элдерге келип алып кеткенге дагы тоскоол кылбайт да элдергечи. Мындай кеңири да, мына бул жактара деле кеңири, бул жакта деле кеңири. Түшүнүктүү. Искендер мырза, буну баягы заряд кылганда канча убакытта заряд толот? Заряды 5-6 саатка чейин заряд кыласыңар. 220 эле үйгө сайып кое бересиз да, туура? О, резетка эле ошого сайылат, болду 220 эле. 220. 6 сааттан ашпаш керек. Мүмкүн болсо ошо 6 саатка чейин заряд кылыш керексиңер, анан өзү толот, толгондон кийин суруп коюш керек. Суруп коюш керек. Көп бир 10-12 саат сайылып турганы зыян аккумулятор. Анда зыян болот да. Бул деле телефондой да. Телефондо деле кечке сайып тура берсең аккумулятор ишип калат, мындай болуп калат. Ошого мүмкүн болушунча 6 саат эле сайыш керек. Жакшы да өзү. Негизи ушинтип айтылган да, 6 сааттан китебинде ошондой. Китебинде 6 саатка чейин сайылсын деп. Эми зарядный устройство ар биринде берилет, а? Ооба, зарядный устройство комплекттеринде бар да, комплекттеринде бар мындайларда. Багажнингине салып коесуздар. Бияка салып коюп турабыз, мынакей. Мына жерде комплектинде бар. комплект. Ушуну эле 220га сайып коесуздар, болду. Келишче. Мындай зарядкасы бар. Мына сайлат болду ушундай эле, мына бул жактан эмеси көрсөтөт, мына. Могул жерде. Жарыгы көрсөтүлөт. Жашыл болуп жанат, берде биринчи кызыл болуп. Ошондо толгон болот да? Толот да ошол. Толгондон кийин өчүрүп коюшат. Түшүнүктүү. Демек, 1,5 тонналыкты 140 000 сом кеми бар аласыздар. Ал эми 2 тонналыкты 160 000 сом кеми бар ала аласыздар. Аны жөнү коюңуз, келиңиз. Искендер мырза, мынау парк машиналары. Парк машиналары, домашний үйдө, үй жакта мындай айылда чалы кемпирлер, жаштар деле бала чакасы менен алып айдаса болот да муну деле. Муну ала коюп эле шарт баягы дүкөнгө чуркаганга аябай жакшы экен, а? Дүкөнгө балдарды бала бакчага алып бара койгонго аябай жакшы экен, а? Балдар менен отуруп азыр айдашып жүрүшөт, азыр көрүп калып атабыз жолдончу. Балдарын алып отургузуп алып, арттарын отургузуп алып, магазиндерге кетип аткандарын көрүп атабыз. Немени сеткаларына салып алып айдап жүргөндөрүнчү. Ошентип көрүп атабыз. Мына 2 адамдык экен. Мен отурган 1 адамдык экен. Бул 1 адамдык, жок, 2 адамдык бул. Ортосуна бул жака мынандай кылып мына жылдырып мындай кылып өзгөртүп койсо болот. Алдына жаш баласын алып алып отургузуп кетсе болот да. Боло берет. Артына өзү отуруп алат. Сидени алдыга аркага жылып өзгөрөт турбайбы? Өзгөрөт да, мына жерден өзгөрөт бул. Көрсөтүп берсек болот. Так, муну айдап көрөйүнчү. О! Мунаны карагыла. Сонун нерсе турбайбы? Бул баасы канча? Бул 85 000ге беребиз. 85 000? О, наркы чоңучу. Чоңу 100 000. 100 000? Эми бул туугандар 90 000 түшүп беребиз деп атабыз да. Жакшы нерсе экен да. Үстү капа. Көлөккө түшүп турат. О, артты көрсөтө турган күзгүлөрү бар экен, Алдында чөнтөкчөлөрү бар экен. О, дворниги бар экен туугандар. Дворник иштейт экен жамгырда. О, мындай болуп туруп. Мындай болуп туруп жаш балдарын отургузуп алат да берге. Берге артына өзүң отурасың, кете бересиң. Кете берет элең. Жаш баланы берге отургузуп коет. Ооба. Кана бир айдап көрөйүнчү. Канча дедиңиз бунун баасын? Бул 85 000ге беребиз. 85 000. Баланы берге отургузуп алып, айдай берсе болот экен туугандар. Көрдүңүздөр? 85 000. Наркы чоңу 100 000 болду, Наркы 100 000. Кана. Учат го бул, Учат го? Сонун экен да. Ыкчам жүрөт экен, ыкчам. Аябай ыкчам жүрөт турбайбы бул, О, карагыла.
Ух. Вообще сонун нерсе экен, а? Torumuz сразу кармайт го. Машалла. Тормуз. Жакшы нерсе экен. Жактым ага, 3 дөңгөлөктү. Бул жана Индияда, Вьетнамда, ошол жакта өлкөлөрдө эл минип жүргөн эле техника. Кытайда элдер көп. Кытайда. Бизде деле эми азыр көп эле айдап калышты ушинтип айдап жүрүшөт. Азыр эми муну айдап уялбайсыз. Уят. Бул ыкчам. Бул дагы ушу электро. Куйбайсың, солярка куйбайсың, газ куйбайсың. Только токко зарядка саясы болду. Токко саясын жүрө берет болду. 60-70 километрге чейин. Ошондо бул 85 миң сом, а? 85 миң. 85 миң сом. Эми почти $1000 экен да тууганда. $1000. Зато үйгө бирди алып койсоңуз, балаңызды садикке алып барып келесиз. Балаңызды мектепке алып барып келесиз. Дүкөнгө чуркап барып бир нерсе азык-түлүк алып келе коесуз. Да, курулуш кылып атсаңыз бир нерсе барып алып келе коесуз. Айтор, муну минип алып сиз мечитке барып келе коесуз. Дүкөнгө барып келе коесуз, Көп жерге пайдаланса болот. Сонун пайдаланып жүрөт азыр. Жаш Аталарыңызга алып берип койсо аябай жакшы болот экен, да? Ооба. Аябай жакшы. Балдары бар, келиндер деле алып айдап жүрүшөт азыр мындай Көлдү Таш шаардачы. Наркы чоңурагы десеңер, чоңурагы ошол берки аны Чоңурагын көрөлү, келиңиздер. Бул жерде эсли паркта мындай кылып айлантып же кичине жумуш кылайын деп, кичине тыйын табайын деп алса деле болот. Буну негизи барып парктарда иштесе. Балдарды отургузуп алып, бир аз акчага. Акчага эсилде. Болбосо өзүңөр семейни алып койсо болот да үйдөн нары бери айдаганга. Сидения 2 катар экен, буга 3 адам батат экен, аркага 2 адам, алдыга 1 адам. Ошондо 3 адам кең кирип бата турган мына чоңу. Бул 100 миң сом туугандар. Көрдүңүздөр. Ал эми мына электровеликчи. Бул электровелик бул 50 миң сом. 50 миң сом. Жакшы бул да? Жакшы булду. Мягкий жүрөт жүргөндөрдөн сон. Машалла. Жакшы экен, 50 миң сом. Бул да заряд болот. Бул деле зарядкасы менен. О, сонун турбай бул, Ай, ыкчам жүрөт турбай. Мына, көрдүңүздөр туугандар. Сону турбай. Муну да бирден алып коюш керек экен. Бул сон, бул деле сон. Бул эми жаштарга жакшы да. Жаштарга жакшы экен, Ушундай, урматтуу мекендештер, биз эми бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Бизге маалымат берген ушул Желмаяндын жаңы точкасын ачкан Искендер мырзага ыраазычылык билдиребиз. Чарчабаңыз, ишиңизде ийгиликтер болсун, тапканыңызда береке болсун, Чарчабай, ушу элдин кызматында жүрө бериңиз. Эми кимге электромуравей керек болсо, ушул жер ыңгайлуу болсо, келип айдап көрүп, текшерип көрүп, ушул жерден алып кеткенге ыңгайлуу болсо, анда ушул жериңизге келет. Бул дарек Бишкек шаары Южный магистрал менен Чортеков чоң көчөлөрүнүн кесилиши. Светофордон болгону батышты көздөй, ТЭЦ 2 жакты көздөй болгону 150-200 метр басып келгенде эле ушу жолдун боюнда мына тротуардын боюнда тизилип турат. Ушул жерден келесиз, тандайсыз, жакканын алып айдап кетесиз же жүктөп кете бересиз. Искендер мырза, келиңиздер, алып кетиңиздер. Келе бересиздер, тез кабардын атынан келсеңиздер, бир аз скидкасын, жол жобосун кылып түшүп берет экен иншалла. Желмаяндар, бул сиздердики. Алыңыздар, эшектей иштетиңиздер.